Эй, сени Кудай сактаптыр. Мынакей, чагылган түшүптүр, а, балам, колуңа. Эмненин негизинде түшүп атат эми ушул телефонду чукулаганың, а? Кандай учурда эле телефонуң? Телефонум зарядкада болчу. Анан? Анан бирөө чалган, ала калайын десем, зарядка. Асылзат. Анан? Ошентип телефонум жатып кетип, колума Күйүп калды, а? Колдорум күйүп калды. Эй, кокуй, күнөө. Ошол учурда кандай болдуң? Эс учуңду жоготкон жоксуңбу? Жоготтум. Жоготтуң. Бирөө ыргыткандай болду сени. Токтор. Токтарды да. Ошол учурда аябай күн күркүрөп, жамгыр жаап аткан. Карачы, балам, ай, сени дагы Кудай сактаптыр, сенин колдоочуң күчтүү экен. Ошо телефонуң кандай телефон эле? Samsung. Анан эмесичи, батарейкасы? Батарейкасы бир аз слабый болчу. А, карачы, телефонуң жарабай калдыбы? Жарабай калды, э? Телефондон таптакыр көңүлүң калып калдыбы, кызым? Ооба. Карачы эми ушинтип. Экинчи телефон кармабайсыңбы? Жакындарыңа да, досторуңа да ушуну айтышың керек экен. Күн күркүрөп атканда эч зарядка сайбаш керек экен, жаныңа алып жүрбөшүң керек экен. Мынакей телефон. А биз ойлочубуз, бул жомок депчи. Жаныбыздагы кызыбыз ушундай болуп атат да. Колу полный күйүп калган, а? Далыңа чейин күйүп калдыбы, кызым? Жок, эч ким болгон жок. Ошол жерге чейин күйдү, а, полный күйдү.